эң бир бактылуу күндөрүңүздөрдүн бири. Себеби бүгүн сиздер Кыргыз Республикасынын жарандыгына ээ болуп, Кыргыз Республикасы Конституциясында жазылган бардык укуктарга ээсиздер. Окууга, билим алууга, жер алууга сиздердин укугуңуздар, сиздердин ысылыңыздар, жерибизде планетанын кайсы туу жеринде болгонуңуздар, ар жерде сиздердин укугуңуздар корголот. Ошо 1988-жылда Өзбекстанга кеткенмин, окуш керек. Ошо жерде жүрүп, окудум, иштедим, жүрүп келдим. Эки фукаролук алмаганмын. 2016-жылы кайтып келдим Кыргызстанга. Ошо жерде мен 2 жыл жүрдүм, 2 жыл күттүм. Фукаролугун алдым деген. Мен Атаханга Наргиза Алхановна Андыжонда туулуп, ошо жерде өскөнмүн. Бу жакка турмушка чыкканмын. 15 жылдан бери ошо жердемин. Энди Кыргызстан гражданствосуна тапшырып, документтерди мана 1 жылда чыкты. Энди Кыргызстан гражданствосун алдык. Өзбекстандан чегерелерден өткөн болсо кыйналары дейт. Ар 2 айда пропискага коюп, балдарым Кыргызстан менен Түркияда болсо кыйналды. Эми алып, жакшы болду.